Бұл ақша алмаштыру жайын көрөбүз. 83 20'dan alıp doları 84 20'dan satат. Rubeldi 1 сом 15 тыйындан алып 1 сом 18 тыйындан сатат. Kurs plus ақша алмаштыру жайында 83'ten alıp doları 84'ten satат. Rubeldi 1 сом 15 тыйындан алып 1 сом 18 тыйындан. BMK ақша алмаштыру жайында 82 елден alıp doları 83 елден сатат. Rubeldi 1 сом 17 тыйындан алып 1 сом 20 тыйындан. Center ақша алмаштыру жайында 83'ten alıp doları 84'ten satат. Rubeldi 1 сом 17 тыйындан алып 1 сом 20 тыйындан сатат. Моссовет Бишкек шаары Эко Исламик банк 82 елден alıp doları 83 елден сатат. Rubeldi 1 сом 17 тыйындан алып 1 сом 25 тыйындан сатат. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. Биздин каналдын катталуучулары жана коноктору сак саламатсыздарбы? 18 май 2022 жыл Бишкек шаары Моссоветтебиз. Курсу 82 елден alıp doları 83 елден сатат. Rubeldi 1 сом 16 тыйындан алып 1 сом 30 тыйындан сатат. Айыл банк. Азыр акча алмаштыруу жайында 83 10'dan alıp doları 84 10'dan сатат. Rubeldi 1 сом 16 тыйындан алып 1 сом 19 тыйындан сатат. 70'ten alıp doları 83 70'ten сатат. Rubeldi 1 сом 18 тыйындан алып 1 сом 21 тыйындан сатат. Realda kurs valyut. Hata kemçilikleri bolsa aldın ala geçirim surayız. Inter akça almaştırуу жайында 82 70'ten alıp dolar 83 70'ten satат. Rubeldi 1 сом 17 тыйындан alıp 1 сом 20 тыйындан сатат. Brent акча almaştırуу жайын көрүп алыңыздар. Şu менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Капитал банкта 81 60'tan alıp dolar 82 60'tan satат. Rubeldi 1 сом 15 тыйындан alıp 1 сом 30 тыйындан сатат.